Келиме келтириңиздер. Катуураак. Жүрөгүң жайынан чыга турган хадис. Эгер денеңде мусулмандын каны болсо, бул хадисти уккандан кийин аракты азыр үч талак кыласың. Пайгамбарыбыздан уктум дейт. Пайгамбар айтты дейт. Арак күнөөлөрдүн, бузукулардын энеси. Чоң күнөөлөрдүн чоңу. Ким арак ичсе, энеси менен, халасы, апасынын, энесинин бир туугандары менен, халатуху, халалары менен, амматуху, амма деп атанын бир туугандары, өзүнүн энеси, энесинин, атасынын бир туугандары менен жатып зина кылгандай күнөөкөр болот дейт. Шунан кийин дагы ичкиңер келебей. Көп аялдар телефон чалат, көп аялдар арызданып келет. Мен 20 жылдан бери иман, ислам жолунда дааватта жүрөм. Арызданып келген аял ыйлайт. Болдеке, атың өчкүр аракты ичип келди күйөөм. Таң аткыча мас. Мен уктабай кыздарымды коруп чыктым дейт. Кимден? Атасыдан. Таң аткыча кыздарымды атасынан коруп чыктым дейт. Ол мас айван кыз экенин билеби? Эне экенин билеби? Урматтуу мусулман бир тууган, бир устазыбыз айтат. Кайрымдуулук кылып, зекет берип, садака берип жүрөбүз дейт. Бир үйгө барсак дейт. Үйдөгү аял чыгып дейт. Болдеке, дуа кылың. Күйөөм түрмөдө дейт. Сабыр кылың, чыгат. Жок, чыкпасын деп дуа кылың дейт. Эмнеге? Төрт кыздуу болдум дейт. Төрт кыздан кийин Кудайым бир перзент берди. Алкаш ичет, ичет. Сөйкөмдү сатып ичет, билезигимди сатып ичет, кийимимди сатып ичет. Үйдө эч нерсе калтырган жок. Төрт кыз качан уул туугасың? Кудай Таала төрт кыздан кийин уул берди дейт. Уулум эми дейт, 2,5 жашар болуп чуркап дейт, мойнубузга асылып, атасыга туяк боло турган, атасынын атын көтөрө турган уул болду, сүйүнөбүз дейт. Төрт эжеси сүйүнөт дейт. Бир күн мас болуп келип дейт, мас дейт. Айван дейт, балага карап, бул ким? Мага окшобойт дейт. Кимдин баласы мага окшобойт дейт. Ой, сиздин балаңыз, өзүңүздүн баласы. Кудай Таалага ыйлай берип төрт кыздан кийин сурандым. Үй бүлөнү сактайын дедим, Кудай берди, жок, мага окшобойт. Айткын деп айтат дейт. Аллага ант ичем. Валлахи биллахи таллах атасы сиздики десем дейт. Карап туруп 2,5 жашар баланын эки кулагынан кармап, атаң ким деп дубалга уруп атат дейт. Кимдин баласы деп уруп атат дейт. Кулагынан көзүнөн канагы өлүп калды балам дейт.